Саламатсыздарбы, жамаат! Экселсиор компания тууралуу айтып кетейин дегем. Өзүм ушул жерде иштейм, ноябрдан бери иштеп. Акциялар бүт убагында, зарплатаны бир айда эки жолу берет. Аванс жумасына 1500-ден, проживание, питание бүт бекер. Проживание общежитияда бойдок балдарга, семейныйларга комната, квартирада, уютный квартирада берет комната, бир эки адам болуп жашайсыңар. Акчаларын алдабайт, убагында бүт берет акча. Жумуш жакшы, жумуш таза, форма таза, бүт бекер берилет. Бир аз салкыныраак, бирок жилет, бут кийим полный берет. Саат перекурлар бар: бир күндө үч маал, полдниктен кийин обед, обед бир эки маал. Мусулмандарга өзүнчө берилет, тоок менен либо без мяса. Баары жакшы, условиялары. Келип иштеп көрсөңүздөр болот. Иштеген адамдар иштеп эле атат көптөн бери. Келип иштеп көргүлө, баары эле жакшы, адамдар келип атышат, зарплатанын убагында берилет. Саламатсыңарбы! Бул Черкизово боюнча маалымат бере кетейин. Биз азыр ушул жакта иштеп атабыз. Тамбовская индейка, Пава Пава. Биздин өзүбүздүн компаниянын аты аутсорсинг. Биз ушу аутсорсинг менен договор түзүп, ушул жакта вахтада иштеп атабыз да. Анан бул жактын шарттарын айтып берейин. Айына эки жолу берилет айлык бөлүнүп, өз убагында, кечикпейт, ашыкпайт, мындай кайсыл датада берилет, ошол баары точно да. Анан жумасына 1500-ден аванс берилип турат проживанияга. Бул жердин погодасы дагы сонун, климаты да биздикиндей, мындай жакшы экен да. Анан жумуштан спецодежда күнүгө берилет, таза, күнүгө таза берилет. Обед бар, ужин берилет, проживание бекер, хостелде жашайбыз, өтө сонун. Жумуш 8ден 8ге чейин, бир саат обед, бир саат эс алуу, анын ортосунда перекурлар бар. Айтор, келип иштейин десеңиздер, келсеңиздер болот. Жашаган жер бекер, спецодежда өздөрү берет күнүгө эртең менен таң атпай. Анан ошо погодасы деле биздикиндей, өтө ысык эмес, салкын, иштесе болот, туугандар. Иштейм десеңиздер, келе бериңиздер, алдабайт, жакшы экен. Мен өзүм иштеп атам 3 айдан бери, бүт айлыгым убактысы менен алып атам, авансымды алып атам, ишеничтүү экен да ошол. Спасибо. Sikhohlwe ngenkinga sekukubalisela.